Ушул тапта Кыргызстан боюнча миңге жакын убактылуу эмдөөчү жайлар уюшулду, анын көбү Бишкек шаарында. Ошондо ушул тапта Бишкек шаарында ар бир базарларда, соода түйүндөрүндө, дүкөндөрдө жана ооруканаларда, поликлиникалардын көбүндө ушундай убактылуу эмдөөчү жайлар уюшулуп жаткан экен. Дарыгерлердин айтымына караганда күнгө эмдөө алууну каалаган жарандардын саны өсүп жатат. Биз турган соода борборунда дагы азыр мына кыдыркей кыздар мындай кезекке күтүп калыптыр. Саламатсыздарбы? Эмнеге турасыздар? Вакцинация алганга атайын келгенбиз. Ошол жакта биз баякта иштейбиз. Бул жака вакцинация келбегенде биз ошол поликлиникага же какой-то бир мекемеге барып алмакпыз да. Ошого бизге эң жакшысы биз иш убактысында да калган жокпуз. Вакцинацияга да жетиштик да. Вакцинацияны дагы бесплатно алып жатабыз. Ошондой эле көрөм да негизи жаңы бала төрөлгөндө бир вакцинаны алганда ошондой эле бул вакцинация бизге деле чоң адамдарга эле уже эме болот. Өлкөдө COVID-19 илдети жогорку чекке жетти. Акыркы аптада жугузуп алгандар күн сайын 1,5 миңге чукулдап, күнүнө 10 ашык кем эмес адамдын өмүрүн алып кетүүдө. Мындан улам эмдөө иши күчөтүлүүдө. Кытайдан алынып келинген 1,250,000 доза Синофарм вакцинасы аймактардагы калкка ооругандардын санына жараша бөлүштүрүлдү. Эгер элдин 70% эмделсе, жамааттык иммунитет пайда болору белгиленүүдө. Соода комплексинин эмгек жамааты биздин ушул акимчилик менен байланышып, ушундай бизге уюштуруп берили деген ниеттерин билдиришкен. Ошонун негизинде биз жүргүзүп атабыз. Ушул сыяктуу жумуштар биз баардык ушул районубуздагы өнөр жай ишканалары, соода борборлору, баардык ушул чарба жүрүүчү субъектилер менен ушундай иштерди жүргүзүп атабыз. Ошондой эле мамлекеттик менчигин түрүнө карабастан баардык мекемелерди мына бүгүн азыр Тасырабад соода борборунда дагы бир пункт ачылган. Ошол жерде биздин Восточный РЭС-тин коллективи 200 адам кезек кезек менен барып ушу эмдөөнү алып атат. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги августтун ортосуна чейин 1,250,000 адамды коронавируска каршы эмдөөнү пландап жатат. Өлкө боюнча иштеп жаткан эмдөө жайларынын иштөө убактысы төмөндөгүдөй. Мамлекеттик медициналык мекемелерде 8:00 23:00 чейин, жеке медициналык мекемелерде 8:00 17:00 чейин, жалпы билим берүү мекемелерде 9:00-5:00 чейин, соода борборлорунда 10:00-21:30 чейин, маданий жана спорт жайлары менен көчмө мобилдик бригадалар 9:00-17:00 чейин иштейт. Аталган жайлардын даректерин иштөө тартибин Меткежи сайтынан кенен билүүгө болот. Бүгүнкү күндө дарыгерлер жарандарды вакцина алууга активдүү катышууга чакырууда. Айтымдарында эмдөө коронавирустан арылуунун башкы жолдорунун бири. Өлкөгө июлдун аягында дагы Кытай вакцинасынан 1,250,000 кошумча дозасын алып келүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Биз биринчи очередь алдык. Жакшы. Ал алса өзлөрүнө деле жакшы. Да, мы получили вакцину Спутник V. Первый уже есть у нас. Среда күнү барып буюрса алып коебуз. Как никак здоровье важнее. Жакында коронавируска каршы эмдөөгө жазылуу онлайн түрдө жеткиликтүү болот. Азыр ыктыярчылар окутулууда. Алар өз алдынча эмдөөгө каттала албай жаткан же мүмкүнчүлүгү жок жарандарга жардам көрсөтөт. Ошондой эле түндүк электрондук портал аркылуу коронавируска каршы вакцинадан өткөндүгү тууралуу электрондук сертификат берүү кызматы иштелип чыкты. Бүгүнкү күндө дарыгерлер эпидемиологиялык абал курчуп жаткандыгына байланыштуу кош бойлуу аялдарга вакцинаны алууну сунушташууда. Ар кайсы өлкөлөрдүн адистери эмдөөнүн пайдасы анын тобокелдигинен жогору деп эсептешет. COVID-19 эрте төрөлүү же түйүлдүктүн көтөрүлбөй калуу коркунучун жогорулатат. Медицина кызматкерлери эмдөөдөн өткөн боюнда бар айымдарды өз убагында көзөмөлдөп туруулары керек. Эске салсак, дүйнө жүзү боюнча 118,000 ашуун боюнда бар айым эмдөөдөн өттү. Терс таасирлери албетте бул ошол сөөктүн баштын оорусу, баш айландыруусу, куску келүүсү ушундай 20 күндүк өзүнүн терс таасирлери айтылган. Узакка созулган мөөнөттөгү болгон терс таасири азыркы учурда такталган эмес жана изилдөө жүргүзүлүп жатат. Кыргызстандын аймагында жүргөн башка өлкөнүн жарандардагы вакцина алса болот. Казакстандын жараны Галина Борисова Кыргызстандан вакцинанын 2 дозасын тең алууга үлгүрдү. Ал Бишкекте жашап жаткан ата энесин кароо үчүн келген. Кыргызстанга сапар алганга чейин өз өлкөсүнөн вакцина алууга жетишпей калганын айтат. Азыр бүт дүйнө ушул оору менен алып урушууда. Мен өзүм улгайган өнөгөт оорулары бар адам болгондон кийин вакцина маанилүү. Үйдө каарыган ата энем бар, эч кандай тоскоолдукка туш болгон жокмун. Өзүмдүн документим менен келип эле алып жатам. Бул 2-дозасы. Ден соолук баарыбызга керек эмеспи? Кыргызстандын аймагында жүргөн чет элдик жарандар паспорту менен убакталуу эмдөөчү жайларга кайрылып кеңеш алууга мүмкүнчүлүгү бар. Бүгүнкү күндө 8,000 чет мамлекеттик жаран эмдөөдөн өттү. Биздин граждандар менен катары эле башка мамлекеттин граждандары да эмдөө алып жатышат.
Булар Россиянын граждандары, Кытай Республикасынын граждандары, Вьетнамдан келген студенттер алышты. Казакстандын, Өзбекстандын граждандары дагы эмдөө алабыз деп келип жатышат. Турциянын да граждандары бар. Коронавирустун 3-чү толкуну Кыргызстанда эле эмес, дүйнө жүзүндө күч алып турган убагы. Мындан улам милдеттен арылуунун башкы жолу вируска каршы эмдөө. Адистердин айтымында вакцина алгандан кийин 3 күн колго суу тийгизбей, алкоголдук ичимдиктен алыс болуу керек. Азыркы учурда бул вакцинаны алыш керек, өтө маанилүү. Эмнеге деген кезде биз көбүнчө жарандарыбыз бул 2020 жылды июнь-июль айларын унутуп баратат. Бир жума мурун 200 адам регистрация болсо ооругандар, азыр уже 1000ден ашууну регистрация болуп атат. Эгерде биз муну колго алып, биз барыбыз тең эмдөө албасак, анда мындан да көбөйүп кетиши мүмкүн. Баягыл 2020 жыл кайра кайталанышы ыктымал. 64 жаштагы Дүйшөнбек Мамбеталиев өзүнүн жана жакындарынын коопсуздугу үчүн эмделүү чечимин кабыл алган. Анын үстүнө базарлардын биринде күзөтчү болуп иштеп, бир күндө канчалаган жарандар менен сүйлөшүүгө туура келет. Экинчи жагынан дүйнө коомчулугун коркунучка кептеген оорудан сактануунун бирден бир жолу эмдөө деген ишенимде. Кече келип туруп алдык. Мына бүгүн нормалдуу өзүм чувствую. Эч кандай болезнь деле жок, температура деле жок. Мынакей катнакай эле турам, всё. Жумушка чыгып, бүгүн кече тургам жумушка, бүгүн үйгө кетип атам да отдыхка. Кече жумушта болдум, кечке түнү менен болдум жумушта, всё нормально. Кыргызстанда коронавируска каршы эмдөө 24 мартта башталган. Ушул күнгө чейин вакцинанын биринчи дозасын 150 миңден ашык адам алды. Вакцина ар бир адамга 2 дозада сайылып, ортодогу аралык 3 жума болот. Дарыгерлер өз ыктыяры менен келген адамдын алгач ден соолугун текшерип, андан соң эмдөөгө алат. Мынакей көптөгөн дарылар, көптөгөн ооруларды, инфекцияларды биз эмдөө иштери менен жеңип келе атпайлыбы? Мына дүйнө жүзү боюнчачы. Ошондой эле ушул ковид илдетин дагы биз эмдөө иштери менен жеңебиз деген ойдобуз, чоң үмүтүбүз бар. Ошон үчүн мен азыр ушул пайдаланып айтып кетет элем жарандарга: прививка кылгыла. Эмдөө эч качан зыян тийбейт. Мондай жаман, андай мындай туура эмес иштер, мондай азыркы социалдык сеттерде жүрүп атпайбы? Аларга көп маани бербей, андан көрө өзүңөрдүн ден соолугуңарга ар бир киши өзү кам көрүш керек. Коронавируска каршы эмдөө өнөктүгү учурда өлкө аймагында боюнча жигердүү баскычка келип жетти. Республикалык эмдөө борборуна маалымдагандай, күнүнө 15-16 миң жаран вакцина алып жатат. Дарыгерлер мындай көрсөткүч менен жугуштуу инфекциянын алдын алуу ургагы дагы жогорулаганын белгилешүүдө. Коронавирус жугуштуу оорунун жаңы козгогучу. Азырынча аны белгилүү бир дары дармек менен дарылоого мүмкүн боло элек. Андыктан бүтүндөй дүйнө жүзү илдет менен эмдөө жолу аркылуу күрөшүп жатат. Вакцинация деп бул эмдөөнү биз азырлай айткан жокпуз да. Биз мисалы өзүбүз төрөлгөндөн баштап эле эмдөө алганбыз. Ар кандай жугуштуу ооруларга каршы. Биздин ата энебиз алган мисалы алсакчы, тарыхты карап өтсөк, мисалы суу чечек деп, оспа, натуральный оспа деп орусча айтканда, ошону мисалы вакцинанын негизинде, эмдөөнүн негизинде жеңип чыкканбыз. Азыр мисалы эч жерде катталбайт оспа деген. Ошондой эле Кыргызстанды алсак, акыркы 15 жылдын ичинде кептөө, дифтерия дейбиз. Тубаса шал оорусу деген бар, полимелит деген. Ошолун баары ушу тиги эмдөөнүн натыйжасында катталбай келатат. Бул балдардын арасында да. Дарыгерлердин айтымында жаран эмдөөдөн өткөндөн кийин бул инфекциядан толук кутулуп кайра кабылбайт деген кепилдик жок. Бирок өнөкөт оорулардын өтүшүп кетүүсүн жана ооруну оор өткөргөн учурлардын алдын алууга мүмкүн болду. Бир айдын ичинде биз 1,250,000 кишини эмдейли деп атабыз. Кытай вакцинасы, Синофарм, Вирасель деген вакцина. Вакциналар келип, мына ушу өзүңүздөр кампада турасыздар. Ушундай холодовой комнаталар бар, специализированный атайын температура менен кармалат, шприцтери отдельно келишет. Жашы 60-тан өткөндөр, өнөкөт оору бар, дагы жарандарыбызды камтыдык. Ошо аз доза болсо да, бир 200 миң тегерегинде болсо дагы, биз ушу приоритеттик группаны 4% камтыдык. Эми азыр массовый кампания башталды. Апта башында мамлекет башчысы Садыр Жапаров өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды жакшыртуу жана калктын коронавирус инфекциясына каршы популяциялык иммунитеттин иштеп чыгуу максатында республикалык ыкчам штабка калкты эмдөөнү тездетүүнү тапшырган. Ошол эле учурда мамлекет башчысы өлкөнүн бардык жарандарын аң сезимдүү жүрүм турумдун үлгүсүн көрсөтүп, өздөрүнүн жана айланасындагы адамдардын ден соолугун коргоо үчүн эмдөөдөн өтүүгө чакырган эле. Айжан Омолдошова, Азамат Жапаков, Ала Тоо, 24 жума кайрык.